Ташиев кимдерге коңгуроо кагып эскертүү берди. Тарифти 3 эсе жогорулатуу боюнча билдирүүсүн энергетика министрлиги кайра өчүрдү. Коомдогу жана саясатта орун алган окуяларга токтолом, саламатсызбы? 15 мартка караган түнү Бишкектеги ТИЗО 1де кармалып турган Гемпроват ишинин фигуранты Улукбек Маматаев ооруканага жаткырылды. Ал жандандыруу бөлүмүнө оор абалда түштү. Бул тууралуу укук коргоочу Азиза Абдрасулова билдирди. Маматаевтан тышкары Гемпроват ишинин башка дагы фигуранттары ооруканага жатып чыкты. Буга чейин Конституциялык соттун экс-судьясы Клара Сооронкулова дагы ооруканага жаткырылган. Бирок операция жасалгандан кийин дарыгердин тыюу салганына карабастан камакка кайтарылган. Клара Сооронкулова оор операциядан кийин абактагы шартта кыйноого кабылып жатканын жактоочусу маалымдады. 2022 жылдын октябрында Гемпроват суусактагычын Өзбекстанга берилишине каршы чыккан 30га чукул активист жана саясатчы кармалган. Күч органдары аларды массалык башаламандык уюштурууга даярдык көргөн деп айыптоодо. Өлкө башчы Садыр Жапаров 15 мартта Анкара шаарында Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган менен жолугушту. Өлкө лидерлери Кыргыз-Түрк эки тараптуу кызматташуусунун кеңири чөйрөсүн талкуулап, саясий, соода, экономикалык жана башка тармактардагы байланышты чыңдоого өзгөчө көңүл бурушту. Түрк лидери Түркиядагы жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуга көрсөткөн жардамы үчүн кыргыз тарапка ыраазычылык билдирди. Садыр Жапаров жер титирөөлөрдөн көптөгөн адамдын курман болгондугуна байланыштуу дагы бир жолу көңүл айтты. Айтмакчы, президент Түркияга жеке бизнес учагы менен учуп кеткенин жергиликтүү жымыкалар жазып чыгышкан. Бүгүн президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев муну клопко тастыктады. Айтымында лизингке ала турчу бортту каттоо иштери аягына чыга элек болгондуктан жеке учак жалдашкан. Жана учактын күйүүчү майына гана акы төлөнгөнү айтылды. Президент Жапаров менен Акылбек Жапаровдун 2022 жылдын сентябрынан тарта жеке учактар менен учуусу 53 500 сомго бааланганын Темиров Лайф каналы аныктап чыккан. Борт YLSRS 283 100 евро. Борт D Afam 217 300 евро. Борт EX 88012 12 400 евро. Борт UPCG 014 60 200 евро. Итого 573 тысячи евро или 53 миллиона сомов. Ал арада Түркия өлкөсүндө дагы адам өмүрүн алган табият кырсыгы катталды. Нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Түркиянын 2 шаарында сел жүрүп, 14 адам каза болуп, дагы 5 адам дайынсыз жоголду. Өткөн аптада мушташып жөнөкөй жарандарды сабады деген депутаттардын бири Жеңишбек Токторбаев окуя боюнча мындайча түшүндүрмө берди. Жанагы кээ бир журналист кыздарыбыз коомдо мындай бир болбогон нерсени раздоо этип салышты да, чоңмуштум депчи. Ал боюнча туура ал инцидент болгон, бирок ошол иштеп аткан строитель эмес, ал электрик болчу, ошо бала менен сүйлөшүп, бир жылга ал жигит менен биз договор түзгөнбүз. Договор түзүп, 1 миллион сомго договор түзгөнбүз, бирок 900 000 сомун алган. Мына бир жылдан бери ошол договордо көрсөтүлгөн жумушун аткарбайт да. Мен аны чакырып айттым. Сардор, мындай кылганың туура эмес. Ошо эркекче кол бериштик, кол алыштык. Ошо жумуш жасап бер деп, мына словесный перепалка болду да, мына сөгүшүп урушуп кеттик. Болгон маселе ушул. Атак аны сабаптыр, уруптур, больницага түшүп турган барып калды. Бүгүн 16 марттагы парламент жыйынында депутат Надира Нарматова президенттин Ош облусундагы өкүлү Зиядин Жамалдиновдун дарегине бир катар сындарды айтты. Зиядин Исламовичти губернатор болгондо мен куттуктап да барган эмесмин, учурашып сырдашкан да эмесмин, бир нерсени суранган да эмесмин. Бул жакшы сөз эмес да. Анан отуруп алып бир жылдап интервью бербеген журналисттерди чакырып алып, чын деген чычалатат ошондой. Чындык ачуу болот. Андан көрөктү уун чукпай пысып отуруп, мыйзам чегинде иреттешип такташып алса болмок. Мамлекеттик кызматта отургандан кийин жаш бала эмес ал киши.
сереңетип чыга калгыдай. Мен булардын айтканын жасабай койсом, мага өчөшүп жамандап атат дейт. Бизге оор эмес ошол сөздү айтыш. Болгондо да ал биздин Оокат районунун кулуну. Мени жакшы билесиздер. Ким болбосун акыйкат үчүн дайыма тигимен туруп берем. Эркекче мамиле жасапчы. Анан туура эмес нерсеге мен чыдай албайм. Себеби мен мамлекет мени 50 жылдан бери тарбиялап, ошондой кылып тарбиялап койгон. Ошону мен кайтарайын, элге кайтарайын деп чындык үчүн отурам ушул жерде. Мен дагы эс алып, жыргачты жакшы билем. Бирок андай үчүн башкадан төрөлүш керек экен. Ал жөндөн жөн мага жала жапканга акысы жок. Зиядин Исламовичти мен кызмат абалынан пайдаланган коррупционер деп ойлоп жүрдүм эле. Көрсө жалганчы, жалаокөр, кырына чыккан афрес экен. Эске салсак, өткөн аптада депутаттар Алишер Козуев, Жусупбек Коргонбай уулу, Эмил Жусуповдор Зиядин Жамалдиновдун кызматтан кыянаттык менен пайдаланып жатканын айтып чыгышкан. Ага жооп берген Жамалдинов депутаттар жеке маселесин чечип бербей койгон үчүн ага өчөшүп жатканын айткан. Буга утурлай эле министрлер менен губернаторлордун дарегине депутат Шайлообек Атазов дагы катуу сын айтып, иштей албагандар президент менен Камчыбек Ташиевди уят кылбай кызматтан кеткиле деди. Бизди аксап бутка чапкан бул кадрлар болуп атат. Кадр саясат. Бардык тараптан. Мына кече экология министрин алдыңыздар, урматтуу Алмаз Акунжанович. Комиссия түзүп, Акылбек Үсөнбекович 2 коюп, жыл жыйынтык кылып атып. Дагы 1-2 министриңер бар ошондой баткакка баткан. Мына Жусуп Коргонбай уулу менен Алишер Козуев бир губернаторду айтып атат. Зиядин Ош областынын губернаторун. Анысы соцсеттен чыгып алып кайым айтышып отурат. Урматтуу министрлер, губернаторлар, бул ордуңар силердин чоң атаңардан калып кеткен мурас эмес бул. Колуңардан келбесе кеткиле. Качан ушул депутат чыгып жогорку трибунада маселе көтөрүп, анан басып алган жериңерди ошол жерде өзүңөргө өткөрүп алган ресторан, гостина, саунаңарды айткандан кийин анан бышыңдап ар жерде фейктенгер менен депутаттар менен кайшы айтпай кеткиле. Иштей ала турган министрлер биз өткөндө айттык 4-5-өөнү. Алдыга ат чаптырбай эле иштеп кетип атат. Бу мамлекет элдики да. Президентти кыйнап, Камчыбек Кыдыршаевичти кыйнап, жалпы депутаттарды эң негизгиси элди кыйнабай, колуңардан келбесе кетпейсиңер. Келе турган, иштей турган уул кыздар бар да кыргыздын учу кур эмес. Анан сындап койсо кайам айтышпастан соцсеттерден токтотуш керек. Давайте, урматтуу депутаттар, мына жерде жеке маселелер менен фамилияны айтып, айыл өкмөткө койбой койду эле, анан главврачты алмаштырып койдуну токтотуп, мына налогду көтөрүш, туризмди көтөрүш, мына жерде бюджетти көтөрүш менен сүйлөй турган жерде айыл өкмөттүн деңгээлине түшпөйлү. Ал арада УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Facebook баракчасына кече 15 мартта акча жана бийлик мамлекеттин мыйзамдарынан жогору болбошу керек деген кезектеги табышмактуу постун жазды. Билдирүү жогорку кеңештин депутаты Жаныбек Абиров катышкан мушташтан кийин жазылды. Мындан улам Ташиев кайсы атка минерге коңгуроо какты деген суроо коомчулукту кызыктырып жатат. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Энергетика министрлиги 15 март күнү кечинде Facebook баракчасында электр энергиясы үчүн тарифтерди 3 эсе жогорулатуу сунушу менен пост жарыялады. Анда калк үчүн 1 киловатт-саат 77 тыйынды түзөрү бул өздүк баасынан 3,1 эсеге аз экени айтылган. Электр энергиясынын реалдуу наркына 2,31 тыйынга өтүшүбүз керек деп айтылат постто. Бирок бир нече убакыттан кийин энергетика министрлигинин баракчасынан бул пост өчүрүлдү. Министрлик азырынча бул тууралуу комментарий бере элек. Эскерте кетсек, президент Садыр Жапаров 1 майдан тарта электр энергиясы 77 тыйындан 1 сомго чейин кымбаттай турганын айткан. Ак Ордодогу 4 балалуу Марал Шараболотованын үйүн буздурган кошунасы Толкун Самудинова кармалды. Бул тууралуу Ак Ордодогу квартал башчы Мирбек Осмонов билдирди. Ага жер чырына байланыштуу жасалма документ боюнча кылмыш иштери козголуп, тергөө жүрүп жаткан.
Кармоолор демекчи, УКМК өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин мурдагы жетекчиси Дүйшенбек Зилалиевди кармады. Маалыматка караганда, Зилалиев 2017 жылы ген жайга лицензия берүүнү убада кылып, БР аттуу жарандан 50 000 АКШ долларын алган. Бирок атка минер мурда алынган милдеттемелерди аткарбай, алган каражатындагы кайтарган эмес. Натыйжада тергөөнүн чогултулган далилдеринин негизинде Дүйшенбек Зилалиев 15 мартта кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Күндүн кыскача кабарлары ушулар болду. Саламатта калыңыз.